Монголия менен Кытайдын чек арасындагы өткөрмө пунктунда жүк ташуучу автоунаалардын узун кезек күтүүсү жер алды. Алар 130 чакырымга чейинки аралыкта чек арадан өтүүнү күтүп турушат. Ага кошумча Монголиянын Гоби чөлү аркылуу өткөн жол көмүр ташыган айдоочулар үчүн алда канча узак жана кооптуу. Айдоочулардын айтымында чек арадан өтүү мүмкүнчүлүктөрүнө акыркы күндөрү чектөөлөр киргизиле баштаган. Өткөрмө пунктунда Кытай чек арачылары ар бир жүк ташуучу автоунааны тыкыр текшерип чыгышууда. Ага айрым учурларда көмүр жүктөлгөн унааларда түрдүү товарларды жашыруун алып өтүү аракеттери себеп болду. Мындай учурларда көмүргө жашырып курал-жарак алып өтүү аракеттери да болуп турат. Дагы бир көйгөй жараткан маселе. Бул жолдо күн сайын жол кырсыктары байма-бай катталып турат. Айрыкча түнкүсүн мас абалында рулга отурган айдоочулар тар жолдо автоунаасын башкара албай кырсыкка учураган учурлар болуп турат. Белгилей кетсек, жылдын биринчи жарымында Монголиядан Кытайга көмүр экспорттоонун көлөмү 4 эсеге өскөн болчу. Бирок июль айынан тарта экспорттун көлөмү кескин азайып кетти. Ага жогоруда айтылгандай, чек арадагы бир нече жүздөгөн чакырым кезек күтүүлөр себеп болууда. Мындай көрүнүш Монголиянын экономикасына таасирин тийгизбей койбойт. Учурда эки тараптын бийлик өкүлдөрү маселени чечүүнүн үстүндө иш алып барышууда.